Борбордук Азия мамлекеттери Казакстандын социалдык ишкердикти өнүктүрүү тажрыйбасын колдонууга кызыктар. Бул тууралуу Борбор калада атайын жолугушкан аймактын тармак адистери билдиришти. Астанада Борбордук Азия социалдык ишкердик конференциясы өттү. Жыйынга Казакстан, Кыргызстан, Тажикстан, Өзбекстан жана Түркмөнстан өлкөлөрүнөн 300дөн ашык социалдык ишкерлер, бийлик өкүлдөрү жана коомдук активисттер катышты. Социалдык бизнестин инновациялык жолдору жана мамлекеттик колдоо механизмдери баарлашуунун өзөгүнө айланды. Бул жаатта Казакстандын башкалар менен бөлүшө турган тажрыйбасы бар. Бүгүнкү күндө өлкөдө ар түрдүү багыттагы 260дан ашуун социалдык ишкана ийгиликтүү иштеп келет. Алардын укуктары жана кызыкчылыктары мыйзам менен корголот. Былтыр атайын документ күчүнө кирген. Анда социалдык ишкерлерди колдоонун бир катар механизми камтылган. Белгилей кетсек, аймакта мындай мыйзамды Казакстан биринчилерден болуп кабыл алган. 9 преференции, налоговые льготы. 9 колдоо механизми каралган. Салык жеңилдиктери, социалдык бизнеске атайын орундарды бөлүп берүү, бул багыттагы долбоорлорго маалыматтык колдоо көрсөтүү, өнүмдөрүн өткөрүүгө колдоо көрсөтүү, окутуу, тажрыйба алмашууга байланыштуу түрдүү акселерациялык программалар жана чакан насия берүү. Передать в сторону социальных предпринимателей. Бүгүнкү бул жака келген максатыбыздын негизги себептеринин бири ушул бүгүнкү иш-чарадагы эң негизги жакканы ушул Орта Азиялык деңгээлде ушул маселени көтөрүү. Мыйзамыбыз бар, но бирок ошого толуктоолор да болуп атат азырчы. Кандай кылып дагы биз көбүрөөк көңүл буруу боюнча мына форумда курултайда мына айтып берген выступлениянын баардыгында мага дагы бир идеялар пайда болду. Муну эми өзүбүздүн мамлекеттик органда дагы мен дагы парламентте көтөрөм бул маселени.